Ассалому алейкум, кутман кушубак күнүңүздөр менен, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын, менин каналымдын катталуучулары. Бүгүнкү күнгө 13 август, 13 сентябрь, 13 сентябрь күнүндөгү обедтен кийинки чыгарылыштарды сиздерге тартуулайбыз. Көңүл буруп угуп коюңуздар. Мына, чет өлкөдө иштеп жүргөн мигранттарыбыз, Россияда жана башка мамлекеттерде иштеп жүргөн мигранттарыбыз, Аллахым өзү күч кубат берсин, жакшы иштеңиздер демекчимин. Ноокаттан жалынды салам. Ноокат шаарынан, Ош областы, Ноокат районунан, Ноокат шаарынан сиздерге банктардан маалымат беребиз. Азыр барып банктардан маалымат беребиз. Бизден алыстабай туруңуздар. Көрүшкүчө көрүшөбүз ошо банктардын жанынан, алыстабай туруңуздар. Түштө валюта менен таанышабыз сиздерди. Франция Кредит банкка келдик. Франция Кредит банкта 82,80 доллар, 83,00 евро, 1 сом 33 тиын рубль экен. Казак теңгеси 1 сом 20 тиын экен. Өзгөрүш жок бул жерде. Азыр Эки Ислам банкка барабыз. Эки Ислам банкта канча экен, ошол жерден маалымат беребиз. Бул жерде 81,10 доллар экен, 82,00 евро, 1 сом 30 тиын, 1 сом 33 тиын, 1 сом 33 тиын неме экен, рубль экен. Бул жерде деле өзгөрүш жок. Калган жерден маалымат беребиз. Азыр түштөгү курстарыбыз ушундай болуп атат. Азыр сиздерге Кыргызстан банктан маалымат беребиз. Валюталар деле өзгөрүш жок. Көрүп койсоңуздар болот, 83 сом 40 тиын доллар, 1 сом 32 тиын рубль экен. Казак теңгеси 12 тиын, өзбек сому 75 тиын экен. Кыргызстан банкта 81 сом 60 тиын доллар, 82,30 евро, 1 сом 33 тиын рубль экен. Казак теңгеси 1 сом 10 тиын экен. Азыр Дос Кредит банкка келебиз. Дос Кредит банкта деле 81,50 доллар, 83,00 евро, 1 сом 33 тиын рубль экен. Казак теңгеси 11 тиын экен. Азыр Азия банкка барабыз. Азия банкта канча экен, ошол жерден маалымат беребиз. Рубль сатып алуу рубльдери 83, сатып алуу долларлар 83,00, а евро 83,50, рубль болсо 1 сом 33 тиын экен бул жерде. Казак теңгеси 1 сом 21 тиын экен. Азия банкта курс ошондой эле экен, өзгөрүш жок саат обедтеги чыгарылышыбызда. Бул жерде деле евро менен доллар бирдей экен, а рубль болсо 1 сом 33 тиын экен. Бакай банкта курстарыбыз өзгөрүш жок обедтеги чыгарылышыбыз боюнча. Азыр биз Компаньон банкка келдик. Компаньон банкта 81,00 доллар, 82,60 евро, 1 сом 32 тиын, 1 сом 33 тиын рубль экен. Бул жерде деле өзгөрүш жок. Урматтуу абонент, менин катталуучуларым, Ноокат Кабар 24 канал катталуучулары, бүгүнкү күн ушуну менен аяктады. Сак саламатта болуңуздар. Мен сиздер менен коштошпоймун. Кудай кааласа, Аллах насип кылса, эртең курстар канча болгонун көрсөтүп, билип беребиз. Эртең кабар менен көрүшкүчө тынч болуңуздар. Ноокат Кабар 24 дайым сиздер менен коштошпойт. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху демекчимин. Баарыңыздар бар болуңуздар. Ноокат шаарынан баарыңыздарга жалынды салам айтабыз. Баарыңыздар аман болуңуздар. Сиздер менен коштошпойбуз. Сиздер менен эртең, Аллах насип кылса, көрүшөбүз. Көрүшкүчө тынч болуңуздар.